Дни Хунайна. Хунайндын күндөрү. Бардык замандардагыдай эле Меккеде деле ичи тар адамдар жашаган. Алар пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жеңишин көрө албай, ичинен кан өтүп жек көрүшчү. Кыска мезгил ичинде эле Меккени ээлеп колго алган Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын күжүрмөндүгүнөн кийин көптөгөн мушриктер исламга өтүштү. Бирок исламды жек көрүүнү уланткан мушрик отпарастар да бар эле. Ал топтордун бири Хавазениттер деп аталыша турган. Алар аскер жийип Меккеге чабуул коймой болушат. Хавазениттердин кол башчысы Малик ибн Ауф деген киши эле. Ал аялдарды, балдарды жана жан-жаныбарларды аскер кошунуна жийип, аны менен мусулмандарды коркуткусу келген. Бул салгылаш Мухаммадтын эң акыркы согушу болот. Ал алиге чейин чыныгы эр жүрөк баатырларды жолуктура элек. Ошон үчүн жеңишке жетишип жүргөн деп керсее сүйлөйт Малик ибн Ауф. Хавазениттердин кол салуу ниетин меккеликтер да угушат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям согуштун тарапкери эмес эле, бирок өзү катылган жөө болсо согушууга аргасыз болгон. Меккелик мусулмандар кыска мезгил ичинде согушка камылга көрүштү. Алардын катарына атүгүл мурда мусулмандарга каршы согушуп жүргөндөр да келип кошулушту. Ошентип даярдык да бүттү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям 12 000 сандагы аскер кошуунун курады. Жерге жарык түшкөндө эки кошун Хунайн өрөөнүндө бет келишти. Хавазениттер дароо чабуулга өтүштү. Душмандын миңдеген аскерлери мусулмандарга агылышты. Алар шукшурулуп мусулман кошунун тең экиге бөлө коюшту. Заматта мусулмандар кыйсыпыр түшүштү. Алар туш тарапка тыркырай качышып, аттар менен төлөр аралашып жатып калды. Согуш таласы бозала чаң болуп, кымкут түшүп, темирлердин бири-бирине тийген жаркылдаган учкундар гана көрүнүп атты. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям атына минип алгалай чаап, «Кайдасыңар силер, о ансарлар, дарак түбүндө мага убада бергендер, кайдасыңар?» деп кыйкырып атты. Пайгамбардын доошун угушуп мусулман аскерлери уюша калып кайратына келишти. «Мына биз сенин астыңдабыз» деп жооп беришти ансарлар. Пайгамбардын дем берген чакырыгы ансарларды шердентип, алар эр жүрөктүүлүк менен астыга карай атырылышты. Хавазениттер мусулмандардын кайратын жаалданган демин көрүшүп, согушту мурункудай уланта албай деми сууду. Согуш майдандагы топо чаң тараган соң, күтпөгөндөй көрүнүш көзгө урунду. Хавазениттердин аскер кошунунда чылкый аялдар, кичине балдар экен. Качып бараткан жоонун артынан Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям атына минип кууп баратты. Хавазениттер коркуп адактап Хунайн өрөөнүн таштай качышты. Жегиш мусулмандар тарапта болду. Өтө кыйчалыш оор абалдарда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын колдоп тайоосу ар убак душмандын мизин кайтарып аларды жеңүүгө тикелей себеп болуп берчү. Одерживать важнейшие победы над врагом. Признание Икримы. Икриманын моюнга алуусу. Абу Жахилдин уулу Икрима өз атасындай болуп, качанкы бир кездерде Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга каршы болуп жүрчү. Мусулмандар Меккени багынтып ээлеген соң Икрима Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга ынанып, акыры мусулман болгон. Икрима Хунайн өрөөнүндө да мусулмандардын катарында Хавазениттер менен салгылашты. Анын досу Сухайл дагы ушул салгылашта согушкан болчу. Негизи ал мусулман эмес эле, бирок Меккени коргоо үчүн калааны коргоочулардын катарында болду. Согуштан мусулман кошуну тең экиге бөлүнүп артка карай качканда, Сухайл Икримага жакындап келип, мусулмандардын иши бүттү дегенде, баары Аллахтын колунда деп жооп берди Икрима. Салгылашта ийгилик бүгүн Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тарапта болбогону менен, эртең сөзсүз жеңиш ал тарапта болот деди Сухайл. Мурда сен мынтип айтчу эмес элек, деги сага эмне болду деп сурады Икримадан Сухайл. Билесиңби, биз эчтекени ойлонбой баарын жеңил көз караш менен жүрчү экенбиз. Ойго алчабаптырбыз. Таш кудайлардын кесиндисине табынып, ошого корстон болуп жашачу экенбиз деди Икрима. Муну уккан Сухайл өтө таң калды. Икриманын аң сезимин, ойлонусун түп тамырынан өзгөртө койгон инсан чынында эле улуу адам эле. Поистине был великим человеком. Радость молочного брата. Эмчектеш туугандардын кубанычы. Хавазениттер согушта аялдардын балдарын таштай салып артын карабай качышты. Ээси жок калган аттар, төөлөр согуш майданында каңгып жүрүштү. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мээримдүү асыл адам эле. Ал хавазениттерден каңгып калган ошол аялдарын, балдарын жана төө жылкыларын өз камкордугуна алып аяп мамиле кылды.
Пайгамбар аскерлерине кайрылып, могу аялдарга, балдарга, ээсиз калган жылкы төлөргө жакшы мамиле кылгыла деди. Пайгамбардын сахабалары кынжылып, "О Аллахтын элчиси, бул деген мушриктердин балдары го" дешти. А эмне өзүңөр мушрик отпарастардын балдары эмес белеңер? Эсиңерде болсун. Ар бир бала төрөлгөндө алардын табиятында исламдык жүрүм туруму болот. Баланын тили чыкканга чейин ошол ислам баалуулуктары өзү менен болот. Качан гана бала чоңойгондо ата-энеси аны же иудейге же христианга айлантып салат деди. Сахабалар пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын айткандарын туура көрүп, жеңилген тараптын аялдарына, бала чакасына, кул малайларына, жаныбарларына жакшы мамиле кылууга өтүштү. Туткун болгон аялдардын арасында бир аял өзүн пайгамбарга эмчектеш карындашмын деп жарсалат. Аны пайгамбарга алып келишти эле Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям дароо аялды тааныды. Привели к пророку, и тот сразу узнал ее. Звали ее Шайма. Ал аялдын аты Шайма болчу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аны менен бирге өткөргөн балалык кездерин эстеди. Пайгамбар Шайманын жанына ийиле олтуруп, сүт энесинин жана атасынын ал-ахуалдарын сурады. Анан аялга: "Шайма, эгер кааласаң бул жерде калсаң болот. Бу жерде сага жакшылык, урмат менен мамиле кылышат. Эгер кааласаң сага баалуу белектерди берейин. Тууган туушкандарыңа карай барсаң да болот." Шайма үйдө калган күйөөсү балдарын ойлоду да: "Мага атаган белектериңди бер, дагы туугандарым тарапка жиберчи" деди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям анын өтүнүшүн аткарды. Мне подарки и отошли к родственникам, сказала Шайма. И пророк исполнил ее желание. Шайма была довольна. Шайма пайгамбардын беришендигине, ачык колдуулугуна ыраазы болуп, шахадат келмесин айтып мусулман болду. Пайгамбар аялга үйүр, төө, кой жана көп белектерди берип, өзүнүн тууган туушкандарына жиберди. Радость пленных. Туткундардын кубанычы. Хавазиниттердин согуш таласында таштай качкан мүлктөрүнүн баары мусулмандардын энчисинде эле. Саргылаштардын эрежеси ушундай болчу. Ал олжо мүлктөрдү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мусулмандарга бөлүштүрүп берүүгө тийиш. Душман тараптан дээрлик 6000 аялдары, кичине балдары мусулмандардын колуна түшкөн эле. Мындайча айтканда, алар исламдын душмандарынын үй бүлөлөрү болчу. Пайгамбар алар үчүн Меккеден атайын таза кийимдерди алып келдирип таратып, алар оорчулукту сезбегидей, кыйналбагыдай шарттарды түздүрдү. Аларга туткундардай эмес, кадимки коноктордой мамиле кылынды. Ар бир туткун бул жылуу мамилеси үчүн пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга ыраазы эле. Хавазиниттердин бир тобу Таифтеги чепте жашырынып алышкан болчу. Бир канча мезгилден соң хавазиниттер пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга чабарман чаптырып, кубанычтуу кабар угузушту. Алар исламды кабыл алууну каалашкан болчу. Хавазиниттер акыйкат жолду таап, аны туура деп тапканына пайгамбар чындап кубанды. Ал бардык туткундарды тууган туушкандарына кайтарып бердиртет. Буга бүт баары кубанычта болушту. Анткени хавазиниттер исламды кабыл алуудан тышкары тууган туушкандар менен кирдешүү, бир болуу баксына балкып жатышкан. Бул салгылашуу дагы бир ирет пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын канчалык мээримдүү, адилет, калыс экенин далилдеп турган болчу. Верблюды Сураки. Суракканын төөлөрү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Таифтен кайтып келатты. Ага карай кулдардын бирөө чургап жөнөдү эле, сакчылар анын астынан тосушту. "Сен кимсиң? Кайда шашып атасың?" деп сурады пайгамбар. "Ысмым Сурака" деди берки. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям аны тааныды. Илгери пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Мадинаны көздөп качып баратканда Сурака анын изине түшүп, таап жетип, бирок мушрик куугунчуларга аны көргөнүн жашырып айткан эмес. Мына ошондо ал пайгамбарга: "Качандыр бир күнү сенин диниң оожу алып кубатына кире турган болсо, анда мен сөзсүз мусулман боломун" деген эле. "Аны бир жака кое бергиле" деди пайгамбар. "О Алланын элчиси, качандыр бир кезде мен сага бир убада сөз айттым эле. Эми ошону аткаруу кези келди" деди Сурака. Ал шахадат келмесин айтып мусулман болду. Сурака ушинтип убадасына турду. Ислам дини бутуна туруп, адамдардын аң сезимине бекем орной баштаганын ал түшүндү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Сураканын акыйкат жолду тапканына чындап кубанды. "О пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям, менин бир өзүмдүн төөлөрүмдү сугарып турчу кудугум бар. Кээде чөлдө азган тозгон, адашкан төөлөр келип кудугуман суу ичип кетишет. Акыретте мунун үчүн мага сыйлык болобу?" деп суроо салат Сурака. Пайгамбар инсандарга эле эмес, жан жаныбарларга дагы мээримин төккөн асылдыгы бар эле. "Албетте" деп жооп берди пайгамбар Суракага. "Араңардан кимиңер жан жаныбарларга суу берип суугарсаңар, акыретте ошонун сооп сыйлыктарын алат" деди Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Сурака кубануу менен пайгамбар менен коштошуп жолун улады.
Мусулман болгонуна башын бийик кылып сыймыктанып үйүнө кайтты. Калган өмүрүнүн баарын ислам эрежелери жана пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын сүннөтүн карманып жашоого өзүнө сөз берди. Оставшуюся жизнь он собирался провести, следуя канонам ислама и примеру пророка. Солнце любви топит ледники гор. Сүйүү толгон күн тоодогу тоңго мөңгүнү эритет. Хавазиниттердин башчысы Малик ибн Ауфка кыйын эле болду. Анын уруусу бүт исламга өтүп кетти. Өзү болсо буга макул боло албай угуп турду. Пайгамбар менен каршылашпай, андан жеңилгенин моюнга алуу ага кыйынга турду. Пайгамбар болсо туткундагы бүт аскерлерди кечирип, алардын бүт оокат мүлктөрүн, үй бүлөсүн өздөрүнө кайтарып берди. Малик ибн Ауф болсо, пайгамбар айткан нерселер бардык аскерлерге гана тиешелүү, бир гана мага таандык эмес деп ойлочу. Мусулмандарга туткунга түшкөн үй бүлөсүн, оокат мүлкүн ойлоп, пайгамбарга болгон жек көрүүсү аябай күчөдү. Пророк все знал, все видел. Пайгамбар мунун баарын билип туюп турду. Ал мындай эр жүрөк акылдуу аскер башы адилет жолго түшүүсүн каалады. Малик ибн Ауф эмне кылып жүрөт деп сурайт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өз адамдарынан. Ал Таифтеги чепте жашырынып жүрөт деп жооп беришти ага. Ал дагы эле ошол жактабы деп таң кала сурады Аллахтын элчиси. Ага айтып койгула, эгер исламды кабыл алчу болсо, анда бияка келсин дагы оокат мүлкүн, бала чака үй бүлөсүн алып кете берсин, деди пайгамбар. Анын айтканынын бүт бойдон элдер Малик ибн Ауфка жеткиришет. Малик ибн Ауф бул укандарына ишенбей аң-таң болот. Ауф был ошарашен услышанным. Он, который угрожал Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга караманча каршы чыккан, бүткүл мусулмандарга согуш жарыялаган Ибн Ауфту мусулмандар жазалабай эле кайра ырайым кылынып атканы кандай? Ал дароо атын минип чаап барды да пайгамбардын астына келди. Малик ибн Ауф пайгамбарга келип башын жерге тийгизди. Согушта кылган залалдары үчүн чындап өкүнүп кейиди. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ага ырайымдуу мамиле кылды. Ал Малик ибн Ауфту уят каргасы келбей, кайра аталык мээрим менен тосуп алды. Пайгамбардын мындай айкөй мамилесинен Малик ибн Ауф көп нерсени сезип түшүндү. Дароо шахадат келмесин айтып мусулман болду. Пайгамбар ага үй бүлөсүн жана оокат мүлкүн кайтартып бердирди. Андан тышкары Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ага 100 төөнү белек кылып, Малик ибн Ауф жашаган калага аны аскер башы кылып дайындады. Малик ибн Ауф был поражен. Малик ибн Ауф пайгамбардын мындай ырайымдуулугуна өтө таң калып ыраазы болду. Анын жүрөгүндөгү пайгамбарды жек көргөн сезимдер заматта күнгө эриген муздай болуп жоголуп, пайгамбарга болгон сүйүүгө курчалды. Анын пайгамбарга болгон сүйүүсү айланасындагыларга да сезилип турду. Адамдар арасында Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламга тең келчү асыл адам жок. Ал аябай айкөл асыл адам эле. Пайгамбар кандай иш кылбасын, эмне жасабасын коомдогу эң бир татыктуу сапаттардын ээси боло турган. Коомдо сүйүү, өз ара урмат, тынчылык, ырашкерлик өкүм сүрүп атты. Малик ибн Ауф Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламды жана анын пайгамбарлыгын тааныды. Мына эми ал бул асыл инсан үчүн өмүрүн берүүгө даяр эле. За этого человека. Верблюды в долине. Өрөөндөгү төөлөр. Салгылаштан кийин көптөгөн олжо мүлктөр мусулмандарга калды. Өрөөн толо жыйылган төөлөрдүн жанында пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям турду. Ага Саффан ибн Умайя келди. Ал исламды кабыл ал элек болчу. Бирок астыртан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга көз салып, анын айткан сөздөрүн тыңдап жүрүм-турумдарын байкап жүргөн. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын мисалында исламды түшүнүүгө аракеттенип жүрдү. Саффанга төлөрдүн үйрү жагып аткан эле. Кандай гана сонун төлөрү деди ал пайгамбарга. Ооба, айтканың туура деди Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ал Саффанга төлөр жагып турганын туйду. Жылмая карап, пайгамбар Саффанды кубанткысы келди дагы. Бул төлөр сага жагып аткан болсо анда алардын баарын ала бер деди. Саффан укканына ишене албай абдарып кетти. Бирок пайгамбардын белегин кайра кайтарууга болбосо эле. Сен гана ушундай берешен боло аласың, о Аллахтын элчиси деп агынан жарыла сүйлөдү Саффан. Посланник Аллаха, воскликнул Сафван. Восхищение мекканцев. Меккеликтердин толкунданышы.
Ошентип Хавазениттерден калган олжо мүлктөрдү бөлүштүрүү маселеси турду. Айта кетүү керек, Меккени багынтып Хавазениттерди жеңгенден кийин деле меккеликтердин баары эле исламды кабыл ала койбоду. Бирок пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям терең талдап ойлонуп көрүп, жоодон калган олжо мүлктү бөлүштүрүүдө Меккенин бүт жашоочулары катышуусу керек деп чечти. Пайгамбар Меккедеги мусулмандардын ыйманын мына ушинтип бекемдеп, мусулман эместерди исламга так ушинтип тарткысы келди. Ал эми бул ирет мадиналыктарга олжо мүлктү бөлүштүрбөй, аларды аралаштырбоону туура көрдү. Жылкыларга, төөлөргө, күмүш буюм тайымдарга ээ болгон меккеликтер үйлөрүнө кайтышты. Баары пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мындай чечимин алкап кубанып атышты. Алар эч бир эл башчысынын мындай берешен айкөлдүгүн көрө элек болчу. Абу Суфян кубанып: "Сен үчүн менин ата-энем курбанчылык болсун, о Аллахтын пайгамбары. Сен кандай айкөлсүң, сен кандай жоомартсың. Сени менен тынчтык келишим макулдашканыбызда, сен тынчтыктын улуу элчиси боло алдың. Аллах сени жалгасын, жакшылык берсин" деп алкады. Радость мединцев. Мадиналыктардын сүйүнүчү. Меккеликтер согуштан кийинки олжо мүлктөрдү өз ара бөлүшүп атканда, Ясриптиктер аларга байкоо салып, көз кырын салып турушту. Ясриптиктердин айрымдары таң калып, бул ирет неге пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизди олжо мүлктөрдөн кур калтырды деп түшүнө беришпеди. Демек пайгамбар меккеликтерди бизге караганда жакшыраак көрөт окшойт деп, ушул ой аларга тынчтык бербеди. Мадиналыктардын ошондой түрүн байкаган Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям анын себебин сурайт. О Аллахтын пайгамбары, меккелик туугандар ошол олжо мүлккө татыктуу. Биз ал олжолорду алсак деген ой ниетибизде эле жок. Бизге сенин бар экениң маанилүү. Сен келгенге чейин биз кап-караңгы бир түркөйлүктө жашачубуз. Сенин келишиң менен биздин аң сезимибизде жарык пайда болду. Биз акыйкат жолуна ээ болдук. Ошон үчүн биз сага карыздарбыз, милдеттүүбүз дешет мадиналыктар. Мадиналыктардын бул сөздөрү пайгамбардын көңүлүнө уюду. Анда пайгамбар аларга: "Силер башкача сөз айтышыңар керек болчу. Сени өз коомуң тоготпой койду, а биз сени тааныдык. Сени өз элиң таштап салды эле, а биз колдон келген жардамды бердик. Сен өз туулган жериңен куулдуң эле, а биз сага өз кучагыбызды жайып орун бердик. Сен бизге жакыр болуп келдиң эле, а биз сага өзүбүзгө кам көргөндөй кам көрдүк" деп айтсаңар, аныңар чындык болмок, деди Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям. Ясриптиктер пайгамбарды кунт кое угушту. Бул меккеликтер төөлөрдү, кой эчкилерди өздөрүнө алышсын. А силер болсо мени менен кошо Ясрипке кайтасыңар. Силер мына ушуну каалап турасыңар да, туурабы деген пайгамбарга: "Ооба, так ошондой. Биз сен менен болууну гана каалайбыз" деп бир ооздон жооп беришти Ясриптиктер. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям колдорун көккө сунуп: "О Аллах, ансарлардын уулдарына, алардан кийинки урпактарына жакшылыктарыңды жаадыр" деп дуа кылды. Мадиналык мусулмандар пайгамбардын бул дуасына ыраазы боло кубанышты. Пайгамбар Ясрипке кайтууга камынып атты. Эгер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям калууну кааласа, анда Меккенин бирден бир башкаруучусу Амири деле боло алмак. Бирок ал жупунуу бир пайгамбар бойдон калууну чечти. Пожелал, то мог бы остаться единоличным правителем Мекки, но он был скромным пророком. Ал эл ичинде эл менен бирге жашоону каалады. Пайгамбар өзүнүн сахабаларынын бирин Меккенин башчылыгына дайындады. Ыйык кала эми ишенимдүү адамдын колуна тапшырылды. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям Кабанын акыркы ирет айлана топ кылып, мусулмандар менен коштошуп, анан Ясрипке сапар алды. Мадиналык мусулмандардын көзүнөн кубанычтын жашы акты. Себеби пайгамбар ошол ансарлар менен чогуу жашамай болбоду. Оставался с ними, стремящиеся к пророку. Пайгамбарга умтулгандар. Элдин баары Меккенин бошотулганы жана Хунайндагы мусулмандардын жеңиши жөнүндө сөз кылып атышты. Адамдар Мадинага карай агылышты. Алар пайгамбарды өз көздөрү менен көрүп, исламды терең билгиси келишти. Аллахтын элчиси келген элдерди чын дили менен кабыл алып атты. Негизи эле ал конокторду жакшы көрчү. Ал ар убак үйдө коноктосу, конок менен даам сызуу жана конокторго үйдө болушунча урмат сый көргөзүүнүн акыретте чоң сооп сыйлыктары бар деп айтаар эле. Мадинага келгендер пайгамбардан жана анын сахабаларынан жеке өрнөк алып көп нерселерди үйрөнүштү. Пайгамбарды үлгү туткан сахабалар дагы калага келген конокторго болушунча урмат сый көргөзүп атышты. Ясрипке агылып келген ар тараптан конокторду жаркын маанай менен тосуп алышып, өз үйлөрүнө алып кетип сый көргөзүштү.
Келгендер исламда үйрөнүп, пайгамбардын жүрүм турумунан өрнөк алып, кайра өз өлкөлөрүнө кайтып атышты. Аравиядагы көп өлкөлөр исламды кабыл алышты. Ошол өлкөдөгү калктарга исламдын баалуулуктарын, дин өкүмдөрүнүн маани мазмундарын түшүндүрүп жеткирүү милдети турган. Ал өлкөлөргө пайгамбар өз өкүлдөрүн дайындап, ислам жан гана тарап аткан мамлекеттерге жанындагы жан жөкөлөрүнөн ишенимдүү кишилерин жиберип атты. Ал сахабаларына элге ырайымдуу болгула, аларды тарынтпай, тескерисинче жашоосун жеңилдетип, кайраттуу өжөр болууга үйрөткүлө, аларга жакшы кабарларды жеткиргиле дечү. Пайгамбар жиберген ишенимдүү өкүлдөрү жөнөткөн өлкөлөрүнө барып, андагы адамдарга исламдын мазмунун, өзөгүн таратышты. Ислам жөнүндө өмүрүндө биринчи уккан адамдар сахабалардын ислам жөнүндө ажайып баяндарын угуп, адамдык асыл жүрүм турумдарга күбө болушту. Эл ислам дининдеги бир туугандык деген эмне экенин көрүштү. Адамдар бири-бири менен ынак болуп, байлар байлыгынан кедей кембагалдарга бөлүшүп, а кембагалдар ошол алган үлүштөрү үчүн ыраазы болуп кубанып атышты. Алардын ыраазы болгонун көрүшүп, колунда бар байлар чексиз сүйүнүчкө бөлөнүштү. Жаңы дин кедейлер менен байларды ынак кылып жакындаштырды. Адамдар ислам динине куштарланып сөз кылышты. Адилетсиздик, уурдаптонуу, өзүмчүлдүк, ырайымсыздык деген нерселерди коом жээриди. Эч нерсеге салыштырылгыс исламдын нуру Ясриптин тоо кырларынан көтөрүлүп, жер жүзүн жаркыратып турду. Ислама поднималась из-за горизонта Ясриба и озаряла весь мир. Радость Саффаны. Саффандын сүйүнүчү. Көпчүлүк адамдар мусулман болууга умтулуп атышты. Бирок бул динди жок кылуунун аргасын ойлоп, мусулмандарга каршы согушкандарда болбой койгон жок. Мусульман. В одном из таких сражений к мусульманам попало в плен. Ошондой салгылаштардын биринде мусулмандарга Саффана деген аял туткунга түшүп калат. Ал акылдуу, билерман аял эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям келгенде ал тура калып ага: "О Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, менин атамдын көзү өткөн, тууган агам болсо качып кетти. Өзүмдү бошотуп алууга кун төлөп кутулчу акчам деле жок. Сенден жардам сурайм" деди. Прошу твоей помощи. Кто ты? Спросил пророк. А сен ким болосуң деп сурады пайгамбар. Мен өмүр бою муктаж үй-бүлөлөрдү асыраган, туткундарды бошоткон, ачтарды тоюндурган, кембагалдарды кийиндирген Хатам Таинин кызымын деп жооп берди Саффана. Аялдын сөздөрү пайгамбарга жакты. Сен айткан нерселердин баары мусулмандык сапаттарга кирет деди да, аны туткундан бошоттурду. Заметил Мухаммад, мир ему и благословение Аллаха относится к мусульманским достоинствам, и пророк освободил ее от плена. Тогда Саффана поняла, Мына ошондо Саффана астында ажайып бир инсан турганын түшүнүп, исламды кабыл алды. Андан соң качкан агасын издеп таап, пайгамбар менен болгон окуяны баштан аяк айтып берди. Агасы мурун Йеменди башкарган адам эле. Ысмы Ади ибн Хатам болчу. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям анын карындашын кечирип салганын угуп, ал чындап таң калды. мир ему и благословение Аллаха простил его, поразило этого человека. Он устремился в Медину. Дароо пайгамбарды көрүү үчүн Мадинага карай жөнөдү. Ади Мадинага жеткенде пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям аны үйүнө чакырат. Ади пайгамбарга астыртан байкоо салып атты. Ошентип Ади экөө пайгамбардын үйүнө баратышты. Встретилась старушка. Она преградила путь. Аңгыча жол катар астынан бир кемпир жолукту дагы пайгамбарга жоо бурап, үйүндөгү көйгөйлөрүн даттана айтып кирди. Ади өмүрүндө биринчи ирет мындай түшүнүктүү, илберинки башчыны көрүшү. Ади өзү да бир кезде эл башкарган башчы болгон. Ал учурда эч эле карып мискиндерди учуратпаптыр. Учураткан күндө дагы аларды угуп отурбай, жардамчыларына табыштап койчу. А пайгамбарды караса, кемпирди эринбей угуп, даттануусуна кулак төшөп илберинки мамиле кылып атат. Отношению к ней. Когда пророк полностью удовлетворил просьбу этой женщины, они Пайгамбар кемпирдин көңүлүн жай кылган соң, Ади экөө жолун улашты. Кемпир менен болгон окуя Адини терең ойго салды. Жок, бул инсан башчы эмес, ал акыйкатта пайгамбар экен деп ичинен күбөрөндү Ади. Ошентип Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын үйүнө жеткенде, пайгамбар Адиге жерге олтура кой деп төшөкчө сунду.
Надо сказать, что это был единственный в доме тюфячок. Үйдө болгон эткен төшөк ошол экен. Пайгамбар өзү тек жайдак жерге олтурду. Пайгамбардын меймандос жупуну мамилесине Ади ого бетер таңданды. Ал дагы бир ирет маңдайында эл башчы эмес пайгамбар турганын аңдады. Ади өзүнүн карындашы сымал шахадат келмесин айтып мусулман болду. Ал да чыныгы акыйкат динди кабыл алганына жан дили менен кубанды. Мусульманином. Он тоже переживал радость вступления в истинную веру. Пророк нескончаемых красот. Кооздугу ажайып пайгамбар исламдагы ырашкерлик дүйнөгө тарап атты. Ислам мамлекети улам бекемделе берди. Мусулмандар ачка калган эң оор күндөр артта калды. А бирок ислам дүйнөсүндөгү байып бапыраган кененчиликтерге, жаңа ачылган мүмкүнчүлүктөргө карабай пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үй бүлөсү менен өтө жупуну жашоо кечирди. Пророк с семьей вел скромный образ жизни. Однажды к пророку пришел Умар. Бир күнү пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын үйүнө Умар радиаллаху анху келди. Пайгамбар жерге төшөлгөн камышта жаткан эле. Умарды көрүп, ордунан турду дагы үйгө кир деп чакырды. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын жаагында камыштын издери түшүп калган болчу. Ал издерди көргөн Умар ыйлап жиберди. Увидев эти следы, не выдержал и заплакал. Пророк же, увидев слезы Умара, Умардын ыйлаганынан улам пайгамбар эмнеге ыйлап атасың Умар деп сурады. О, пайгамбар, сени көрүп византиялык, персиялык падышалар эсиме түштү. Алар алтын тактыларда олтуруп, жибек, шайы, баркыт кийимдерди кийишер эле. Аллахтын сүйүктүү кулу болгон сен жерге төшөлгөн камышта жатасың. Өтө эле жупуну жашайсың деди. любимый раб Аллаха, спишь на циновке и ведешь простой образ жизни. Засмеялся пророк. Аны уккан пайгамбар күлүп койсоңчу Умар. Бул дүйнөнүн кооздуктары мейли аны эңсегендерге бериле берсин. Акыреттин сонундары бизге насип болсун. Сен эмне мындайды каалабайсыңбы деди. Умар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямды түшүндү. Бу дүйнөдө карып мескин ачка жакырлар бар туруп, пайгамбар чардап куунаган бардачылыкта жашай алмак эмес. Өзүндөгү бүт байлык мүлктөрдү кедей кембагалдарга тараткан. Ал өз жамааты сахвалары менен бирге бу жер жүзүнүн кооздуктарына эмес, түбөлүк жашоонун камын ойлоп жашашчу. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям түгөнбөс жакшылыктардын, асылдыктардын, руханий бийиктиктердин пайгамбары эле. Жемчужины культуры. Маданияттын бермети. Дүйнө жүзүнүн алыскы булуң бурчтарынан келген адамдар исламдын өзөгүн, эрежелерин окуп үйрөнө башташты. Алар өз мекенине кайтышып, башкаларды исламга чакырып үйрөтүүгө өтүштү. Бир ирет пайгамбарга агылып келген коноктордун бири пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга келип: "О Аллахтын пайгамбары, мен конок тосконду жакшы көрөм. Үйүмө бат-баттан конок чакырам. Ушунун үчүн акыратта соп сыйлыктар болобу?" деп сурады. Албетте, коноктолгон адам байбы, кедейби, аларды кандай өлчөмдө сыйлап коноктосоң, ошол ызат сыйың үчүн акыреттин сыйлыктарын аласың деди. Милость гостю приносит оказавшему эту милость небесное вознаграждение. Удовлетворившись этим ответом, Бул жоопко көңүлү шат болгон тиги киши дагы бир суроосун узатты. Конок үйүмдө канчага чейин калса болот деди эле. 3 күн деп жооп узатты пайгамбар. Конок 3 күндөн ашык мейман болуп, анысы үй ээсине ыңгайсыздык алып келчү болсо, анда коноктун бул жоругу туура эмес болот деди. Мындай насааты менен пайгамбар тиги адамга коноктоонун пайдалуу жагын түшүндүрүү менен ашыкчы эле конок болуунун терс жактарын айкын жеткире алды. Ар бир мусулман чектен ашып кетпеши керектигин, ысырапкерчиликке баруу жакшы эместигин жана ар убак жанындагы адамдын акысына кирип албоону ойлой жүрүш керектигин түшүндүрдү. 3 күн өткөн соң Ясрибке келген жоон топ коноктор өз үйлөрүнө кайтышты. Пайгамбар аларга көптөгөн белектерди берип узатып, ар бир коногуна кубаныч тартуулады. Алыстан келген ал адамдар пайгамбардан көп нерсени үйрөнүштү. Тагыраак айтканда, меймандос болуу, конокко белектерди берүү, берешен жана адамгерчиликтүү болуу деген сыяктуу сыпаттарды билип, өз жүрөктөрүнө пайгамбарга болгон тамшанууну сала кетишти. Пайгамбардан үйрөнгөн адамгерчиликтерди алар өз калкына сиңирүүлөрү керек эле. Исламдын асыл маданияты мына ушинтип жайла берди. перенести в свою собственную культуру. Так распространялась культура ислама. Состязание в доброте. Жакшылыкта жарышуу.
10 миң деген аскер кошуну менен Византия император мусулмандарга карай келатканы жөнүндө кабар пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга жетет. Ал муну угаар менен аскердик даярдыктарды көрө баштайт. Душманды калаадан ырак жерден тосуп алуу зарыл болчу. Пайгамбар өз жергесинде күнөөсүз адамдардын өлүмүн, энелердин сыздаган ыйын, балдардын чыркыраганын угууну каалабады. Бирок өтө күчтүү, мыкты куралданган аскер кошунун түптөө үчүн аябай жакшылап камылга кылуу керек эле. Сапаттуу жааларды, кылычтарды, найзаларды жасатуу зарылдыгы турган. Анан дагы аскерлерди керектүү азык-түлүктөр менен да камсыздоо орчундуу маселе болчу. Алыс жолго чыдаган жылкыларды, төөлөрдү табуу зарыл болгон. Булардын барына жетиш үчүн эл менен чогуу чаран аракеттенүү керек болчу. Жалпы жеңиш үчүн карапайым эл колунда бар мүлк оокаттарды ортого чогултууга өтүштү. Кедей кембагалдар да колунда болгон нерсесин алып келип атышты. Ырасында алар да пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын башчылыгындагы аскер кошунуна кирип согушуп, акыреттик сооп сыйлыктарга ээ болууну каалашты. Атүгүл аялдар да сөөкө шакектеринен бери алып келишип тапшырып атышты. Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын күйөө баласы Усмандын соода кербени бар эле. Ар түркүн товарлар жүктөлгөн 300 төөсү Сирияга сапар тартканы аткан. Бирок алдыдагы согуштук даярдыкты уккан Усман ошол 300 төөсү бар кербенин жүк бүгү менен толук пайгамбарга өткөрүп берди. Андан тышкары 50 жылкы жана 1000 алтын дилдени согуштук камылга үчүн тапшырды. Усмандын мындай чечкиндүүлүгүнө пайгамбар өтө канааттанып: "О Аллах, мен Усмандан ыраазымын, сен да ыраазы боло көр" деп дуа кылды. Умар радиаллаху анху да бир топ акчасын алып келип кошту. "Бул жарышууда мен Абу Бакырдан озот болушум керек" деди ал. Үй бүлөңө эмне калтырдың" деп сураган пайгамбарга: "Ушул алып келгендин тең жарымын калтырдым, о Аллахтын элчиси" деди Умар радиаллаху анху. Андан кийин пайгамбардын астына Абу Бакыр радиаллаху анху келди. Ал да согуштук даярдыкка деп көптөгөн мүлкүн, акчасын алып келиптир. "Үйүңө эмне калтырдың" деп сураган пайгамбарга: "Мен үй бүлөмө сени калтырдым, о Аллахтын элчиси" деди Абу Бакыр. Анын бул сөздөрүнөн Умар көп нерсени түшүндү. "Баарыбыздын жаныбыз сен үчүн курбанчылык болсун, о Абу Бакыр. Сен кандай жакшылык иште болбосун, менден озгонуң озгон" деп көзүнөн жаш куюлта сүйлөдү Умар. Заплакал Умар. Ты побеждаешь меня в каждом состязании добра. Трусливое византийское войско. Коркок Византия аскер кошуну. Согушка даярдыктар башталары менен 200 мунафыктар кыймылдай башташты. Адаттагыдай эле алардын башында Абдуллах ибн Убай турду. Учурдан пайдаланып, мусулмандардын согуштук деми өчсүн деп, ал колунан келгенин баарын жасады. Мухаммад Византияны оюнчук көрүп атат. Мен сезип эле турам, Мухаммад туткунга түшөт. Ал мына ушинтип согушка баргысы келбегендерди ого бетер көкүтүп, өз оюна келген жормолдорун таратып атты. Эми ушундай ысык аптапта да согушабы деп, ал адамдар арасына бүлүк кеп тарата берди. Анын сөздөрүнөн улам кээ бир адамдар согушка барбайлы койсун деп кыйылууга өтүштү. Ошентип 200-лөр мусулмандарды тажата баштады. Ислам кошуну душманды Табук деген аймакта тосууну көздөп атты. В местечке Табук. Так как очень многие, узнав, что мусульмане собираются воевать с Византией. Мусулмандар византиялыктар менен согушкан аткан кабарды уккандардын көбү ислам аскер кошунуна өздөрү келип кошула башташты. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кыска эле мезгил ичинде 30 миңдей аскер курай алды. Көп сандаган мусулман кошунунан Аллаху акбар деген сүрдүү үндөр жаңырып турду. Мына ошентип аскер кошуну Табукту көздөй жөнөдү. Өз армиясы менен пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Табукка жеткенде, ал жерде душмандын аскерлери көрүнбөдү. Тала ээн эле. Мусулмандар душманды Табук чөлкөмүндө күтүп турушту. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өз аскерлеринин моралдык духун көтөрүп атты. Курма дарагынын түбүндө ал жоокелер менен сүйлөшүп турду. Адамдар арасынан кимиси пайдалуураак экенин айтайынбы деди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Айтчы, о Аллахтын элчиси дешти. Адамдардын ичинен эң пайдалуусу акыр күчү калганча Аллах жолунда аракет кылуусун улантканы. Ал эми эң пайдалуу талкуу ислам жөнүндөгү талкуу. Эң пайдалуу сөздөр Курандагы сөздөр, аяттар. Эң ажайып жол, эң көркөм жашоо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям басып өткөн жол жана жашоо. Эң калпычы бул тил, эң сонун өлүм шейит болуп өлүү. Эң ажайып байлык жан дүйнөнүн байлыгы.
Кимде ким кечирим сурай алса, ал кечирилет. Ким өз ачуусун сабыр кылса, Аллах ага акыретте көп эсе сыйлыктарын берет деп насаат кылган пайгамбар сөзүн төмөнкүчө жыйынтыктады. Тот, кто терпит лишение, того Аллах многократно вознаграждает на небесах. Завершал свои беседы пророк следующими словами: «О Аллах, прости». О Аллах, мени жана менин үммөтүмдү кечир деп дуа кылды. Ошентип пайгамбар жана анын аскерлери душманды 20 күнгө түштү. Бирок душмандын караны дагы деле көрүнбөдү. Ошондо аскер кошуну кайра артты көздөй кайтты. Пайгамбардын чечкиндүү жана эр жүрөк баскан турганы менен мусулман аскерлерине күчүнө күч кошту. Ал эң акыркы жана Аллахтын эң бир улуу пайгамбары эле. Сырткы көрүнүш келбети жагынан гана өзгөчөлөнбөстөн эч кимден жалтанбаган эр жүрөктүүлүгү менен дагы айырмаланып турчу. Византия императору пайгамбардан өрнөк алып үйрөнчү жагы арбын эле. Мусулмандардын чечкиндүү, эч нерседен жалтанбаган деми душмандын жүрөгүнүн ишин алды. Византия аскер кошуну согушуудан жүрөксүп келбей койду. Аллах пайгамбар жана анын аскерлерин мына ушинтип колдоп таяды. Исчезновение Касвы. Касванын жоголушу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям Табукта душмандарды күтүп аткан маалда анын Касва аттуу төөсү жоголуп кетет. Көпкө кыдырып издешкени менен төө табылбады. Эки жүздүүлөр абалдан пайдаланып, Мухаммад өзүм пайгамбармын деп жүрөт, андай эле пайгамбар экен төөсүн таба албайбы деп гүр-шүр болуп атышты. Мен мага рухсат кылган нерсени гана жана Аллах жиберген нерселерди гана билемин. А калган нерсе мага беймаалым деп жооп берди пайгамбар. Бир самдан кийин пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям: "Адыр эле Аллах мага билдирди. Төм тетигил тоонун ары жагындагы өрөөндө экен. Ал бир дарактын түбүндө жиби чырмалып турат. Качан келип ал дарактан чечип кетерин күтүп турат. Баргыла дагы төөнү мага алып келесиңерби?" деди. Сахабалар Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям айткан багыт боюнча барышып, ырасында эле тоонун ары жагында төөсү турганын көрүшөт. Төөнүн арканы даракка илинип калган экен, аны бошотуп пайгамбарга алып келишти. Мына ошентип пайгамбар төөсүн таап, мунафык эки жүздүүлөр мыш болуп кайдадыр житип кетишти. Удалились. Финики этого мира. Бу дүйнөнүн курмалары. Табуктан кайра кайтып келаткан жолдо аскер кошуунунун азык түлүгү түгөндү. Бул жөнүндө пайгамбарга кабарлашып, анан төөлөрдөн союуга пайгамбардан уруксат сурашты. Анда пайгамбар бүт болгон эткен азык түлүктүн баарын чогулталы деди. Чогултуп көрүштө эле ал азыктар деле аз гана калыптыр. Бир аз арбыныраак чогултулган азык эле бир коч курмалар болчу. Айтор азык түлүктүн калган эткенин бир жерге үйүштү. Анан ал курмаларга пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям дуа кылды да: "Кана ар бириңер өз идишиңер менен келгиле" деди. Аскерлер кимиси мүшөгөн, кимиси идишин алып келишип, кайбиры чөнтөктөрүнө үйүлгөн курмалардан каалаганча алышты. Ошого карабастан ортодо курмалар додо болуп үйүлүп турду. Бул пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга таандык кереметтердин бири эле. Жоокерлер курмадан тамшана жешип, пайгамбардын дуасы менен азыктарыбыздын берекеси артты. Атурсун дасторконубузга жер жүзүнөн адамдар чогулуп келсе, курма азыктарыбыз аларга дагы жетмек дешти. Курсактарын тойгозгондон кийин аскер кошуну жолун улашты. Узакка созулган, чарчатып чаалыктырган сапардан соң акыры алыстан Мадина каласы көрүндү. Ухуд тоосу дагы аскерлерди жылуу тосуп алгандай таасирлер болду. Мынакей Ухуд тоосу, ал да бизди жакшы көрөт, биз да аны аябай жакшы көрөбүз деди. Аскер кошунунун кайтып келиши жөнүндө кабар Мадинага дагы жетти. Бүткүл мадиналыктар толкуп жыргап кубанышты. Душмандан көп сандаган аскер кошууну мусулмандарга дай албай коркуп келбей коюшу олуттуу чоң окуя эле. Карылар, аялдар жана кичине балдар Мадинанын көчөлөрүндө жайнап аскерлерди тосуп алууга чыгышты. Жаш балдар пайгамбарга карай чуркашты. Көптөн бери бири-бирин көрүшпөгөн кусадан кийин Ясриптин мусулмандары пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям менен аталары жана башка туугандары менен көрүшүү үчүн аскерлерге ашыгышты. Мусулман кошунун тосуп алганы бараткан ар бир адам эргип: "О биздин арабызда кут чачкан асыл адам, сен Аллах буйрган жолду кармандың. Сен бизге ушул калаанын даңкын чыгаруу үчүн келдиң. Кош келген о Аллахтын динине чакыруучулардын эң мыктысы" деп толкуп сүйлөгүсү келип атышты. Добро пожаловать, о лучший из призывающих к Аллаху.
юный Абдаллах. Өспүрүм Абдуллах. Бардык доорлордой эле ал кездерде дагы жакшы жана начар адамдар болор эле. Бул кең алам үчүн атайы жарылган пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям жакшы киши болуунун үлгүсүн карманып, ар дайым жамандыкты жакшылык менен жеңүүгө аракеттенчү. Жизнь Абдаллаха ибн Убайя была посвящена... Абдуллах ибн Убайдын күндө кылган иши пайгамбарды жаманаттылоо эле. Ал өмүрүнүн баарын ислам дини менен күрөшүүгө арнады. Так ошол неме исламдын душмандарына мусулмандардын жашыруун сырларын шыбырап саткынчылык кылчу. Анын кароозгөй жоргон пайгамбар билсе да, башка адамдарга кылган жакшы мамилени ага дагы кыла берчү. Бирок Абдуллахтын көзүнчө эч качан жашыруун сырларды сүйлөчү эмес. «О пророк Аллаха», — говорили мусульмане, — «отдай...» О Аллахтын элчиси, аны биздин колубузга салып берчи. Ал шүмшүктү эмне кылууну өзүбүз билебиз деп ачууланышчу адамдар. Бирок пайгамбар: «Жок, анткен болбойт. Ага жумшак мамиле кылуу керек. Рас биздин арабызда жүргөн соң, аны менен достошуу керек» деп айта берчү. Абдуллах ибн Убайга жасалган узак мезгилден берки жакшы мамиле акыры жемишин берди. Абдуллах ибн Убайдын өтө акылдуу зирек уулу бар эле. Анын ысмы дагы Абдуллах болчу. Бирок атасынан айырмаланып, ал Аллахка бекем ишенчү, пайгамбарды ыза аттачу. Эгер Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям кезинде ачууга алдырып, Абдуллах ибн Убайды каладан кууп салса, анда уулу Абдуллах пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям менен кезигишире алмак эмес. Абдуллах ибн Убайдын кыянатчылыгына, пайгамбардын сабырдуу мамиле кылганында анын уулуна болгон ызааты, урматы бар экенин эл дагы сезип турушту. Уулу деле атасынын туура эмес мамилесин көрүп ага каршы болгону менен атасы аны укчу эмес. Однажды по городу прошло известие о смерти Абдаллаха. Бир ирет калада Абдуллах ибн Убайдын каза болгону тууралуу кабар тарайт. Абдуллахтын уулу пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга келип, атамды кечириңиз деп суранат. Пайгамбар кечирүүнү жакшы көрчү. Ошол уулунун өтүнүшү менен атасын кечирип, ошондо эле анын суранчын аткарып, өзү кийип жүргөн күрмөсүн берип, андан атасына кепин тигишип, жаназасын да окуп, маркумду соңку сапарга узатышат. Абдуллах ибн Убайдын дос жоролору абдан ыңгайсызданып атышты. Анткени пайгамбар өзүнө кыянаттык кылып келген адамды соңку сапарга татыкты узатты да. Маркумдун жолдоштору пайгамбардын бул керемет мамилесинен соң зор өрнөк алышып түгүл көбү ислам динин кабыл алышты. Из друзей Абдаллаха ибн Убайи теперь искренне приняли ислам. Терпение... Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын сабыргыла чыдап ыңгайды күтө билгенинин акырында Абдуллахтын акылдуу, зээндүү уулунун ислам динине кирүү тагдыры күтүп турган. Бир кезде залалын гана тийгизип келген адамга пайгамбардын жакшы ниет менен соңку сапарга узатканын көрүшүп, миңдеген мунафыктар акылга келип исламга киришти. Мунун баарына пайгамбардын сабырдуулугу, сүйүүсү, мээрими себеп болуп отурат. Благословение Аллаха. Пророк и мечеть. Пайгамбар жана мечит. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын мечитинде саркы жана кечки намаздарда караңгы күңүрт болуп калчу. Сахабалар курманын бутактарын күйгүзүп, мечит ичи ошондон бир аз жарык болчу. Группа христиан племени Тамим из Йемена. Йеменден Тамим урусунан болгон христиандардын тобу Мадинага исламды кабыл алуу үчүн келишет. Ошол христиандардын бирөөсү Тамим ад-Дари деген киши сапарга аттанарда Йеменден жарык кылчу чырактарды алып алган эле. Жума күндөрүнүн биринде ал малайын чакырып, ошол чырактарды берип мечитке илип коюусун айтат. Малайы кожоюнун айтканын аткарып, чырактарды дайындап мечитке илип коет. И повесил их в мечети. В мечети пророка стало светло. Мухаммад да благословен. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям мечитинин ичи жап-жарык боло түштү. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям мечит жаркырай түшкөнүн көрүп абдан кубанат. Анан адамдардан бул чырактарды ким илди деп сурайт. Ал чырактарды Тамим ад-Дари малайын чакыртып илдиртип коюптур дешти. Пайгамбарга бул көрүнүш абдан жакты дагы. Ад-Дариге: "Сен исламдын жарыгысың. Күңүрт мечитти жаркыраттың. Аллах сени бул дүйнөдө жана акыретте нурлантсын" деп дуа кылды. Анан пайгамбар мечиттерге чырактарды илген малайдын ысмы ким деп сурады эле. Анын аты Фатих экенин айтышты. Мындан ары анын ысмы Сираж болсун деди пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Ошентип малай Сираж деген жаңы ысымды болду. Сираж сөзүнүн мааниси жарык дегенди туюнтат.
Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Тамим ад-Дари жана анын малайын мечитке чырактарды илип койгон мээнеттери үчүн ушинтип кадырлады. Что они повесили в мечети светильники. Полет маленького Ибрахима в рай. Кичинекей Ибрахимдин бейишке учушу. Ясриб каласынын өйдөңкү тарабында айланасы курмабактар менен курчалган бир үй бар эле. Тегереги жашыл бакка бөлүнгөн ал үйдө бир балакай жашачу. Аппак терилүү, кызгымтыл жүздүү ал балакайдын ысмы Ибрахим болчу. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын уулу эле жана аны баары жакшы көрүшчү. Ал Аллахтын элчисинин эң кенже уулу болгондуктан башка балдарды жакшы көргөн сыңар эле ал кичүү уулун дагы аябай жакшы көрчү. Ал ымыркайы жарык дүйнөгө келгенде төрөлгөндүн урматына курбанчылык кылып, мал союлуп, кембагалдарга таратылып, ачтар тоюнуп кубанышкан эле. Пайгамбар бабасы Ибрахим алейхиссаламдын урматына кенже уулуна Ибрахим деген ысым ыйгарган. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам Аллахка миң алкыштарды айтып, уулуна колунан келишинче татыктуу тарбия берүүгө аракет кылды. Энени сүтүнө тоюнбай калбасын деген ниетте атайын сүт эне таптырып, аны да эмиздирип кам көрөт. Пайгамбар баланын эртерээк төрөлүп чоңоюп жетилишин каалады. Ал нур жүздүү баланы баары жакшы көрүшчү. Аны сүймөнчүк кылып көтөрүшүп, баары ага аяр мамиле кылышар эле. Бала 1 жыл 4 айга чыкканда, күндөрдүн биринде эле пайгамбарга уулуң аябай катты ооруп атат, келе калгын деп кабарлашат. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам ашыгып чуркап жетип келет. Нур жүздүү баланын дене бою ысып, көздөрү тунарып, алсырай шалдырап үргүлөп атты. Ымыркай бейишке учканы жатканын пайгамбар түшүндү. Колуна уулун көтөрүп, аны аталык мээрим менен карап, анан кантип Аллахтын буйругуна моюн сунбай кое аласың деди. Ибрахим атасынын колунда жаны үзүлдү. Атасынын колунан бейишке учуп кетти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын көздөрүнөн бурчактап жаш акты. Жансыз уулун төшөгүнө коомай жаткырды да, жүрөгү ыйлап көз жаш агып атат. Бирок биздин эриндер Аллах ыраазы болчу сөздөрдү гана айтууда. Аллах менен ант берем Ибрахим, сенин өлүмүң бизди көп нерсеге үйрөттү деди мүңкүрөй. Ооба, Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болчу. Ошол эле кезде ал инсан да эле. Жашоодо тагдыр адамга кээде кайгыны, кээде кубанычты тартуулайт. А бирок жашоодо пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кайгылуу күндөргө туш болгондо да Аллахка наалып кайгырчу эмес, кайгылуу сыноолорго сабыр кылып чыдап, кубанычтуу күндөр үчүн Аллахка мактоо айтар эле. Ал жүрүм турум адеби менен бүтүндөй адамзатка үлгү болду. Мусулмандар андан кайгылуу жана кубанычтуу күндөрдө инсан өзүн кандай алып жүрүшү керектигин үйрөнүп өрнөк алышты. Для всего человечества. Мусульмане учились у него, как вести себя и в самые тяжелые дни, и в дни веселья. Пророк и подарки. Пайгамбар жана белектер. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам адамдар ортосундагы достук мамилелерди сүйүүнү арттырууга аракет кылды. Ынак мамилени сактоо үчүн ал үй бүлөсүндөгүлөр, айлана тегерегиндегилер менен ынактыкты бекемдеген. Ал дайыма адамдарга насаат кыла, эсиңерде болсун о адамдар, өз үй бүлөсүндөгүлөргө жакшы мамиле кылгандар, ошол жакшы адамдар. Мына ошондой мамиледе мен силердин араңардан эң мыктыңармын деди. Пайгамбар ошондой эле белек берүүгө өзгөчө маани берчү. Эгер ага бирөөлөр белек берсе, ан үчүн ыраазычылык айтып, өзү да андан баалуураак белек кайтарар эле. Более ценный подарок. Дарите друг другу подарки. Бири-бириңерге белек беришкиле. Белек беришүү адамдар ортосундагы жакшы көрүүнү, мухабатты арттырат дечү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Мал-малы менен кичине балдарга белек берип пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам момундарга мына ошол өрнөгүн ала жүргүлө деп көп айтар эле. Кичине балдарга жакшы мамиле кылгыла, аларга белек бергиле, аларды адеп ахлактуулукка тарбиялагыла дээр эле ал. Балдар пайгамбардын мунусуна сыймыктана суктанышчу.
bir Рубая деген кыз боло турган. Ал пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды аябай жакшы көрүп, анын жанында жүрө бергенди самар эле. Бир жолу Рубаянын апасы идишке курма жана бадыраңдардан салып, кызым, пайгамбар курма менен бадыраңды аябай жакшы көрчү эле. Ушуну алып барып бер, дагы кайра келди. Рубаянын көздөрү кубанычтан жайына айтышты. Идишин көтөрүп пайгамбардын үйүн көздөй чуркады. Келген кичине кызды көрүп пайгамбар үйгө кирүүсүн өтүндү. Кыз үйгө кирип, анан туш тарабын карады. Ал кездерде ислам тездик менен тарап, пайгамбарга ыраазы болгон адамдардан анын үйүнө белектер көп келчү. Белектерди болсо пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям муктаждарга, колунда жокторго таратып берер эле. Мына ошол күнү Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямга Бахрейндин башынан белек келген болчу. Ал белек көз жоосун алган жакут таштардан жасалган бир жасалга эле. Рубая ошону көрүп таң кала карап, андан соң пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямга сунуп, «Муну апам берип жиберди эле» деди. Затем на пророка. Протянув тарелку с угощением пророку, она сказала: «Это мама вам прислала». Пророк улыбнулся. Пайгамбар кыздын башынан сылап, жылмайып, алкышын айтып, курма бадыраң салынган идишти алды да, баягы жаркыраган асыл таштарды кызга сунуп, «Ме ала кой. Булар сеники болсун» деди. Буга чексиз кубанып кетти кыз. Анткени ал жасалга күмүш жана алтын таштардан жасалгаланган эле. Ей горсть золота, серебра и драгоценных камней. Она взглянула на пророка. Рубая пайгамбарды ыраазы болуп карап, чын дилинен алкышын айтты. Пайгамбардын мындай сапаты суктанып таң каларлык сапат болчу. Анын берешендигинде, айкөлдүгүндө чек жок эле. Дүйнө жүзүндө пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдай берешен жан жок болчу. Адамдар кандай өтүнүч менен кайрылбасын, алардын шагын сындырчу эмес. Вот пришел как-то к пророку мужчина, с которым тот... Бир күнү пайгамбарга тааныш бир киши келет. Негизи ал адам мурун-дагы пайгамбарга көптөгөн өтүнүч сураныштар менен келип жүргөн. Эми бул иреттеги ошол эле киши дагы бир өтүнүч менен келип жардам сурап туруп алат. Бирок буга чейин үйгө карып мескин жакыр адамдар келип, пайгамбар үйүндө болгон эткен жардамдарын берген экен. Белек кылып бере салууга үйдө эч нерсе калбай калган болчу. Бүгүн сага берерге эчтемем жок болуп атат. Баарын келгендерге таратып салдым да каап. Бирок азыр базарга баргындагы өзүң менден сурап аткан нерсени эптеп акча тап сатып ала бер. Ошол акчаны анан мен сага берем деп жалоорой сунуш айтты пайгамбар. Тебе возмещу. Умар был свидетелем этого. О пророк Аллах. Муну Умар радиаллаху анху көрүп турган. О Аллахтын элчиси, сиз бул кишиге ансында буга чейин көп ирет белектерди берип жардамдарыңды бергенсиз го. Ушул киши суранып келсе эле эчтекеңиз калбаса дагы акча таап бере бересизби деди Умар. Пайгамбарга Умардын бул сөздөрү жаккан жок. Пайгамбардын маанайын байкаган ошол жердеги бир киши: "О Аллахтын пайгамбары, берешендигиңди кыла бер, эч коркпо. Сени андан Аллах эч кемитпейт" деди. Бул сөздөр пайгамбарга жакты. Ал жылмайып: "Сен туура айттың. Акыйкатта мага мына ушундай мамиледе болуу буйрулган" деп жообун айтты. Ошентип Умар дагы бир ирет пайгамбардын берешен айкөл сапатына күбө болду. Өмүрүнүн акырына чейин пайгамбар өзүндө эмне болсо муктаждарга бекер таратып жүрүп өттү. Кылган жакшылык үчүн мага эмне кайтат деп түк күтчү эмес. Канчалаган адам жардам турап келбесин, алардын бирөөн да куру кол кетирчү эмес. Өзүндөгү бар нерседен адамдарга да бөлүшүп, алардын жүрөгүнөн түнөк тапчу. Пайгамбарды бардык сахабалар жакшы көрүшчү. Бирок алардын арасынан бир сахаба пайгамбарды урматтоо, жакшы көрүү жагынан эч кимди алдыга салчу эмес. Анын ысымы Усайда ибн Худайр эле. Ал шайдот, ар жагдайдан тил тапкан сөзмөр, ар адам менен мамилелеше билген сапатка ээ эле. Бир ирет жолдоштор менен отуруп тамаша айтып, күлдүрүп атып, чектен тыш бир азил айтып жиберет. Аны баамдаган пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям тамашкөй Худайрды таягы менен акырын түртүп коет. Анда Усайд: "Сен мени капаланттың, о Аллахтын элчиси. Мен сенден өч алгым келип атат" дейт. Мындайча айтканда сага жооп кайтаргым келип атат дегени. Макул, өзүң каалагандай өчүңдү ал дейт пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Баары Усайдтын жоругуна көз салып, күбүр-шыбыр боло түшүштү. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям чынында эч кимди капа кылган эмес да. Усайд капа деле болгон эмес болчу. Анда эмнеге антип айтты? Ошондо Усайд: "О Аллахтын элчиси, сенде күрмөң бар экен, а меники жок" деди. Анда пайгамбар дароо ошол күрмөсүн чечип салды. Усайд дароо Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямды кучактап, анын куттуу денесинен өптү. "Сен үчүн жаным курбан болсун, о Аллахтын элчиси.
Мен сенден өч алайын дегенде эле эмесмин. Мен сени жакшы көргөнүмөн кучактагым келген эле, деди. Усайд пайгамбарды кучактап турганда көздөрүнөн бактылуулуктун жаштары агып атты. По щекам этого человека текли слезы счастья. Неопрятный человек. Жүдө кийинген киши. Пайгамбар ар дайым таза тыкан кийинип жүрчү. Кийим адамдын көркү деп эсептечү ал. Ал айрыкча сары, жашыл, ак, кызыл түстөрдү жакшы көрчү. Белый и красный. Одевался он в зависимости от обстановки. Кырдаалга, шартка жараша кийинип жүрөр эле. Ал жашаган чөлкөмдө күн өтө ысык тийгендиктен пайгамбар көбүнесе ак түстөгү кийимди көп кийчү. Ошондой эле ак түс аруулукту туюндуруп турар эле. Ал эми ар жума күндөрү же майрамдарда ал кызыл күрмөсүн сөзсүз кийип алар эле. Алыстан келген меймандарды тоскондо да көркөм кийинчү. Анан дагы ал айланасындагыларга колуңарда бар эң бир көркөм кийимиңерди кийип жүргүлө. Үйүңөрдө бар эң бир жыпар жыттардан себинип жүргүлө дечү. Большое внимание пророк уделял и опрятности. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям ошондой эле адамдын тыкандыгына дагы маани берчү. Адам кооз кийинип эле тим болбой, өз мүмкүнчүлүгүнө жараша тыкан, жарашыктуу кийиниши керек дегенди туура көрчү. Бир жолу ага жүдөп какаган шакмар кийим кийген бир жүдөмүш киши келет. Пайгамбарга анын турпаты жаккан жок, бирок ал кишини тарынтып албоонун аркасында «Сенде мүлк байлыгың барбы?» деп сурайт. «Бар, о Аллахтын элчиси» дейт. «А эмнелериң бар?» деген суроо тиги киши «Менин көп төөлөрүм бар, жылкыларым бар, койлорум бар, оокат ашым, байлыгым жетиштүү» деп жооп берди. Аллах ошончо байлык мүлктү берген болсо, турпатыңдан аның билинбейт го деп анын сырткы көрүнүшүн кыйтат пайгамбар. Намекая на внешний вид посетителя. Человек понял, на что намекал. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын эмнени айткысы келгенин тиги адам түшүнүп, уялып, арына келип, ошол күндөн тарта сырткы көрүнүшүнө маани берип, шалтак-шултак кир, жарашыксыз кийимдерди кийүүнү коет. И некрасивую одежду. Пророк за трапезой. Пайгамбардын тамактануусу. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын баскан турганы, сүйлөгөнү, тамактанганы кандай болгон? Муну билүү өтө маанилүү. Анын ар бир кылган эткенинде жүрүм турумунда өзүнчө бир улуу баалуулук камтылган. Мухаммад саллаллаху алейхи ва салламдын баскан турганы момундарга сабак болчу зор мектеп. Адамдын жечү тамагы, азыгы таза жана сапаттуу болушу керектигине пайгамбар аябай маани берчү. Никогда не выбирал, что есть, и никогда не отказывал. Аны жебейм, муну жебейм деп тамак ылгамайы жок эле. Берген тамактан баш тартпаган жупуну мүнөзү бар эле. Курсагы ачпаса деле тамактана берүүнү туура көрчү эмес. Тамак жегенде ашыкча тое жеген адаты жок эле. Тамакты тойбос ичип, анан бата кылып туруп кетмеyi бар болчу. Тамактанарга чейин жана андан кийин тиштерин тазалап, колдорун таза жуучу. Карып мескин кедей кембагалдарга жардам таратып жүргөндө көбүнчө ачка жүрөр эле. Жерге тамак болбой калса, бир кесим нан жана бир нече курма жеп, ошонусуна Аллага шүгүр келтирчү. Таттууларды жегенди жана балды жакшы көрөр эле. Он любил сладкое и мед. Из фруктов ел яблоки. Мөмө жемиштерден алма, жүзүм, курма, дарбыз, бий алма сыяктууларды тамшанып жечү. Тамак отурганда курма, коон, дарбыз, бадыраң сыяктуу жемиштерди кошо жеп отуруудан ыракат алчу. Сүт жана балды өзгөчө жактырар эле. Сүт менен кошо курма жегенди сүйчү. Айрыкча идиштин же казандын түбүндө калган тамакты жемеди жакшы көрөр эле. Тамакты үйлөө иш жемес. Сол кол менен тамак жечү эмес. Тамактардан этти жана ашкабак кошулган тамакты жактырып жечү. Эт бу дүйнөдөгү жана акыреттеги тамактардын төрөсү. Кабактын ар кыл түрүн көп жегиле. Ал эс тутумду жакшыртат, мээнин иштөөсүн арттырат деп көп айтар эле. Пророк помогал своим женам в домашней. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям үй иштерин кылууда жубайларына жардам берчү. Зарыл болуп калса, төөнү, койду өзү саап, бут кийимин өзү тигип жамап, агеде тамак жасоого дагы жардам берчү. Жабир радиаллаху анху бир ирет пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям кабактарды кантип майда туурап атканын кылдат байкап туруп, "О Аллахтын элчиси, эмнеге аны өтө майда кескилеп атасыз?" деп сурайт. "Канчалык майда кескен сайын анын берекеси артат" деп жооп берген пайгамбар. Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллямдын үйүнө тамактанууга баргандар баары чогуу бир табактан тамактанышчу. Ал сахабаларына "Эгер сорпо кылсаңар, суусун көбүрөөк койгула.
ошондо кошунуңарга бир идиш тамак берип коюуга мүмкүнчүлүгүңөр болот дечү. Сахабалар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын кеңешинен дайым өрлөк алып, анын баскан турган жүрүм турумунан сабак алышчу. Ошон үчүн ден соолугу чың бактылуулукта жашашаар эле. И потому жили в добром здравии и радости. Нууман, съевший виноград. Жүзүм жеген Ноуман. Ноуман өтө моңайым, сүйүктүү балакай эле. Ал Мадинадагы өтө ийгиликтүү бала деп эсептелинчү. Ал көп мезгил бою пайгамбардын жанында жүрүп калды. Бир жолу пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга атайы Таиф каласынан жүзүмдөрдү берип жиберишет. Жүзүмдүн көбүн адамдарга таратып, анан бир шиңгил жүзүмдү Ноуманга сунуп, могу жүзүмдү апакеңе алып барып бер дейт. Сказал пророк: Нууман уже отведал свою часть винограда. Ноуман өзүнө деп берилген жүзүмдү жеп болуп, бирок жол катар колундагы жүзүмдүн баарын жеп салат. Ошондон бир канча күн өтөт. Пайгамбар көчөдө Ноуман менен кезигип калат дагы. Баягы күнү апакеңе жүзүмдү бердиңби деп сурайт. Жок, мен аны чыдабай жол катар бүт жеп салгам деп жертикте жооп берет Ноуман. Кандай ишеничсиз баласың деп баш чайкаптыр пайгамбар. Чынында ал баланын чынчылдыгын текшерип көрмөй болгондо. Хотел проверить честность Нуумана. Если бы Нууман отнес виноград своей матери, Эгер жүзүмдү апакесине бүтүн алып барып бергенде, анда пайгамбардын батасы тиймек. Ноуман кылганына аябай өкүнөт. Эми кийинки ирет ага бирөө кандайдыр бир өтүнүч аманат тапшырса, аны кынтыксыз так өзүндөй аткарамын деп өзүнө өзү сөз берет балакай. словно выполнит это поручение. Уважение к пророку и пропитанию. Пайгамбарга урмат жана азык оокат. Сахабалар пайгамбарды аябай жакшы көрүшчү. Кандайдыр бир жапайы мөмө жемиш болсо, аны даамдап көрүшүп, жагымдуу болсо, пайгамбарга алып барып ооз тийгизишчү. Сахабалар өздөрүндөгү бар эң мыкты нерселерди Аллахтын элчисине белек кылышар эле. Пайгамбар дагы сыйга сый менен жооп берчү. Бир ирет пайгамбарга мөмө жемиш берип жиберишет. Пайгамбар бир мөмөнү колуна алып дуа кылат. О Аллах, биздин мөмө жемиштерге жана кадабызга береке бер деп тиленет. Дуа кылып бүткөн соң, жаңы чыккан мөмөнү өбөт. Анысы ушул мөмөнү ушундай сонун кылып жараткан Аллахка жана аны өстүргөн багбанга болгон урмат сый эле. Анан мөмөнүн арасынан би алманы алып, те ар жакта ойноп жүргөн Талха аттуу баланы чакырып ага сунду. Муну жей кой. Би алма жүрөккө жана рухка жакшы пайдалуу деди. Талха баарынан жакшы көргөн пайгамбардын колунан би алманы алып алгач бисмилла деп айтып алманы жеди. Өмүрүнүн акырына чейин ал ошол би алманын даамын унутпады. Забыть вкуса этой айвы. Как пророк пил воду. Пайгамбар кантип суу ичкен. Бир курдай пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жолдо сахабалары менен бараткан. Ысыкта аябай чаңкашты. Аңгыча алыста бир чакан көлмө көрүндү. Сууга көзү катып бараткан адамдардын көбү ашыгып чуркап барып жата калып шимирип суу жутуп киришти. Когда, напившись, все поднялись на ноги, пророк сказал: Суусунун кандырып бар өйдө болушканда пайгамбар: "Достор, сууну антип ичкениңер болбойт. Дегенде колду таза жууп, анан алаканыңарга кочсап туруп суу ичүү керек. Адамдын алаканынан өткөн ажайып идиш жок" деди. Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам суу ичкенде да өз ыгы тартиби менен ичкен. Ал сууну туруп иччү эмес. Алгач олтуруп, бисмиллах дегенде айтып туруп, сууну эрдине алып келчү. Сууну аптыкпай жай, сууга мурдунан жел чыгарып бышылдабай, акырын ичип болуп, "Альхамдулиллах" дер эле. Сууну ичкенде баарын бир жутуп койчудан бетер төөдөй болуп шимирбеш керек, дечү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Слава Аллаху. Тем самым, благодаря Аллаха. Не надо пить воду залпом, словно верблюд, говорил пророк. Пайгамбардын жанында жүргөндөр ар убак анын насатынан ыракат алышчу. Алар Аллахтын элчисинен көп пайдалуу нерселерди үйрөнүп сурап, пайгамбар дайыма аларга кеңешин айтып турар эле. Күн уясына батып, көгүм киргенде үйүңөргө кайткыла. Үн чыгара бисмиллах деп үйүңөрдүн эшигин жапкыла. Бисмилланы айтуу менен үйдөгү, сырттагы идиш аяктардын беттерин сөзсүз жаап койгула. Тамак салынган идиштер дагы жабылуу болсун. Уктарда жарыкты өчүргүлө. Уктап атканда жарык күйүп тура бербесин деп насаат кеңешин айтчу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Балдар дагы жан дили менен пайгамбарды угушчу. Алар пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын айтканын айткандай кабыл алып аны так өзүндөй аткарышчу.
Анан ошол эрежелер көнүмүш адатка айланып кетер эле. Балдар суу ичкенде шашпай жай, бисмиллах деп ичүү керектигин жадып алдай жаттап алышчу. Воду надо быть неторопливым и внимательным. Уландысы бар. Биздин мына ушул мээнеттердин баарында сиздердин мээнет дагы бар. Анткени бул видео котормолор сиздер ак мээнет менен адал иштеп таап анан бизге которуп аткан акчалардын жардамы менен чыгып атат. Бул видеолордогу жакшылыкка, исламга чакыруулар канчалык элге жайылган сайын, ошол видеолорго элдер рахмат деп айткан сайын, демөөрчү болуп биздин каналга акча которгон сиздерде дагы, бул видеолорду кыргызчалап мээнет кылган бизде дагы элге пайдалуу, жаратканга жаккан бир жакшы иштерге себепчи болуп атам го деген жылуу үмүт пайда болууда. Оорчулук келбесе видеолорду бөлүшүңүздөр, каналга катталыңыздар. Мындан тышкары Telegram каналыбыз дагы бар. Ага дагы катталып, диний видеолорду көрсөңүздөр болот. Каналыбызга мындан да көбүрөөк тасмалар которулушун кааласаңар, мээнетибизди мындан ары да колдонуп каалоочулар болсо, экрандагы номерларга акча которсоңуздар болот. Жараткан Аллах баарыбызды туура жолдон адаштырбасын. Барыңыздарды терең урматтоо менен Эрнис Кыяз.